Men uşa çıdaga kaldım mı? Atamdın emesi belep turam men hazır. Altıma çıktı olsa özümdü karman almayım ben uşaçı. Uşul erten kiyeceğin uşa çıkıp ketkendey olsun bu ertençi. 24 saat içinde. 24 saat belgile erten saat uşul uakka çeyin uşu ayıldan çıkıp ketkendey olsun. Erten geç geçen karanlıcayın gütüt. Güt almayız erten karan. Sağırıp tüketti men uşaçı. Ulan kızım emne olarak da emne olarak. Kokus tigi kızımız dağı ortadan gelin Lüboyus'un ayağını tutuş gelse salıp ketmey eken. Birinci yolu olsa meylili, üçüncü yolu biz bilgendir. Bilmeyeniz kayaklar. Bu ayıldan geçsin lan. Geçsin oldu işte gerek. Hızlı su yolun içinde geçsin. Ateneler adı okuçuların kızların yolga taksiye salgandan korkup kaçtı. İş yerinden getip kaldı. Elin yüreğini uçurup koydu. Simyası menle tınçlı göçüp kaçın boldu bizim talan soşun. Muşul yüz bilesmelerle göçüş gerek. O Şariatkağa dağı başbaktır, dambullalar var, ilimdüler var. Alardan da suradık. Kanday yol olsun. Bирок элдин жалпы мүлдөсү көчүп кетсин деп атат. Сокулуктагы 16 жаштагы кыздын зордукталышы боюнча Кызыл Туу айылынын эли шектүүнүн үй бүлөсүн айылдан көчүп кетишин талап кылып 2 күн убакыт беришти. Жалпы айылдын тургундары, өзгөчө жаштар ушул талапты коюп жатат. Болбосо кызуу кандуулукка алдырып жиберишибиз мүмкүн. Мыйзамдуу өлкөдө жашап жаткандан кийин ушул нерсеге жол бербей аксакалдарды чакырдык. Алардын үйүн өрттөп, айылдан кууп чыксак деле болмок. Бирок мыйзам бар экен, бизди чоңдорубуз токтотту. Бирок бул үй бүлө 2 күндүн ичинде айылдан кетпесе, өзүбүз чара көрөбүз. Ушунча жылдан бери унчукпай келе жатабыз. Бул үй бүлө биринчи жолу кылмышка шектелип жаткан жок. Буга чейин айылда мал уурулук болуп келген деди аталган айылдын тургуну. Ал эми Сокулук районунун акими Курбанбек Атибаев бул иш мыйзам чегинде катуу караларын, күнөөлүү адам эң катаал жазага тартылышы керектигин билдирди. Мындай болгондон кийин уктай албайт экенсиң үйдө, чатак. Кошунасың мен, кошунасы болом. Ал жерде биз баарын көрүп атабыз. Ана бул жерде кыскача айтканда бул бир эле жолу, 3 жолу. Жатып ойлосом бул кээ бирөө балким билинбей көзүнөн жашап калса үйдө жатат, билгиспей уялып. Ана муну бул жерден өзүнчө бир кеп болду, ошо жаза кылган бала өзү эле жазасын тартсын деген. Жок, андай эмес окшойт. Мен ойлоп отурсам, муну ушул үй бүлөсү менен эле көчүрүш керек. Себеби булардын тукумунда уурда чыгып атат, баары кутулуп жүрөт. Бир эмес 2-3 жолу элге, тетиге, бүт районго, областка угулуп атат. Анан кийин бул жерде мындай болот да, эртең кылыч ичет, же болбосо биздин балдар жанагы ичи күйүп турган. Бир жерден болбосо бир жерден жолукса, мындан да чоң чатак болуп кетиши мүмкүн. Андай болгондо дагы кечигебиз. Мындан да чоң жагырып калышыбыз мүмкүн. Ошон үчүн бүгүнкү сотто мейли, сотко кайрылып атат. Сот ал илгери болуптур биздин ата-бабаларыбыз. Азыркы сот мыйзам деп эле атат. Мыйзам түрүндө чечсек, ушундай илгеркинде камтып кетели. Давайте ошо үй бүлөсү менен. Ал өзү деле жүрө албайт бул жерде, айылдын ичинде. Элдин баары азыр муну керек болчу болсо, мынандай жамандык жакшылыкка да чакырбайт. Барбай да калабыз эч кимибиз. Ичкүйдүүлүк болот. Жанатып ичкенде кокус менен магазин тегеренине беттешип калса, анан бычакташып. Бул болгон килейген бир кулач бычагын кармап алып мага да келген. Муну ушул жерден кыскача айтып кетейин. Айыл өкмөттүгү мурунку замир болуп турганда бир кайрылгам, келиптир, мынтыгын көтөрүп алыптыр. Атам азыр тиги агамды деп, агасын атканы келиптир. Араң алып калган ошондой, кой деп. Соосунда айттым, кылыч айланып кетейин. Мунун аягы жакшы болбойт, сен койчу айланып кет ушу баланы. Десем жок, анан такай күнүгө үйүндө чатак, ызычуу. Мына аягы эмнеге келип отурат. Анан жалпы эле ушундай чечимге келели, Жалпы эле чечим ушул. Анан акыры четтеп кала беребиз. Кечөөнү биз уктук, мындай угуп атабыз. Барыптыр дейт, кечим сурашып. Барганда эмне болду? Дагы өйдө төмөн чатак болду. Дагы жакшы. Мына азыр айыл башчы айтып атат, тиги атабыз ушинтип токтотуп койду деп. Токтотуп койгондон токтоп алып атабыз. Болбосо кечөнкү койдо ызычууга баарыбыз алдырып ийсек эмне болот эле бул жерде? Кыргын болбок, көп. Ошол эле биринчи ирет Сокулук районунун органдарына тиймек. Кана иретиңер каякта деп. Ошондо кайрылсам, жанагындай бычагын көтөрүп келгенде кайрылсам, келбей койду фондон. Келбей койду, мен кайрылсам.
Mına geçeni bu yerde eldi katı açı gelip turganda men aytkan jokman аны. Hem hazır aytayın dep atam da. Kayırsak gelgen jok oşonda участка boyu. A geçeni pomu geldi, kimisi geldi. Mına dep biz dayarбыз dep atam. Dayar bolsun. Mına ушундай да sonra kılsak анан keyin kантип келбейт. Ушул туугандар, элдер, баарыбызда бала бар. Ошо bu yerde bir bala aytып атат. Kokус tigi kız emes, dagы ortadan gelin, любойсун аягыбыз туш kelсе, salып ketmek eken. Birinci yol olsa meylili, üçüncü yolu biz bilgenden. Ha bilmegenimiz kayaktal. Hazır oturat, hazır sırtta buğu atat, belki mili atat. Gelip aytkandan uyar. Barken Oşal tuğun. Bolgon eken. var. Muna ulu atat. Açık almay içeri aytып alak bular. Bolgon eken buğa çeyindagi. Açık çıkan 3 oğlu açık çıkpagany bar eken. Bolgon eken. Aytpagala, ufala simyan buslar balası büyüsü var alarınca. Korkuat aytkan uyalat. Yok kılla ordu tüymen oçat. Açık çıkarmayacak. Korkutup zorduktap жүргөндө. Geçe önü geçinde mından da көп жаштар çoğulgan. 100-150 çeyin жаштар çoğulup atat. Bizge gereği çok da atat. Barine talap akırın jerin kotorup geçsin mayke üstü atat. Berебизде туруксат, үйүн сатсын, машинелерин сатсын, баарын сатканга возможность беребизде. Только кетип калсын дейт. Бул биринчи жолу эмес, үчүнчү жолу болуп атат дейт. Билинбегени канча болуп атат дейт. Ошолордун эле тукумуна мына мал уурдап, жанындагылар булардын тааныштары болуп чыгып кетип атат да, калгандары калып калып атат дейт. Ошол жерде дагы сүйрөлүп барган балдар. Бу жерден эми силерден эле үмүт бир чечим кылып, элден кан төгүлбөгөндөй кылып бүтүрүп берип, ошол элдин жаштардын талабы ушундай болуп атат. Кечинде чогулганда дагы кандай болуп кетет, бир Кудай билет. Баягы биз бу жерде айыл жаштары, депутаттар туктап балдарды койгула, токтоткула, эл аксакалдар чечип берет, эл бар, мыйзам бар деп токтотуп атабыз. Бирок 1-2 күндөн эмне болуп кетер экен, анын ким билер экен, бир Кудай билет. 9 ay götürüp, omurtkamızı sızdap, kanımızı jogotуп, уктабай күн түнү ушул алып бестеп балдарды багып, жашта калып чоңойтсак, анан ушинтип зордук зомбулук кап келип, мондай айбанчылык кылган, бул эң жаман го. Канча энелердин жүрөгү сыздап, канчалары ыйлап атат азырчы. Мен ушунчалык мен бардыгыңыздарга, жаштарга айланып кетейин деп, кандуулукка алдырбагыла. Могу көпчүлүк чечим, мына аксакалдарга салып берип атабыз. Урбаттуу ата-энелер бардыгыңыздарды сабырдуулукка чакырат элем. Мынакей азыр баары коруп калды. Эртең менен ата-энелер азыр окуучуларын, кыздарын жолго таксиге салгандан коруп калышты. Ишенимден кетип калды. Элдин үрөйүн учуруп койду. Ошондуктан бардыгыңыздардан суранат элем. Сабырдуулук менен ушундай ысык кандуулукка алдырбай, ушул жактын чечимин күтөлүк, калыстык менен чечип беришсин деп. Кыздын жабыркалчылыгынын агасы, чоң атасы болуп калат. Элге кайрылып атканын себеби бар да мынакей талап коюп атканда ошол мен эле ошого да кошулам. Биз бир туугандар ошо күнү эле чыкканбыз. Орду түймөн жок кылып өрттөп өлтүргөнгө жан бармакпыз. Мына атабызды сыйлап, сабырдуулукка балдарым чыдагыла, кармангыла дегенден чыдадык. Эми аксакалдар карманып ушуну бизге чечим чыгарып берди. Атабызды сыйлаган үчүн гана биз ушуга деген туруп бердик да. Жашты артыбызда турган бир тууган бар, элдерибизге рахмат, жаштарыбызга рахмат. Биз аларда сөзүбүздү угуп атат. Макул эми, атаңды сыйлап аткан, биз сыйлап аткан, биз да силерди сыйлап беребиз, туруп беребиз деп. Булардын кылганын угуп атасыңар, мына кошуналарына да жаштылык күн көрсөткөн эмес. Чатак кылып жүргөн экен булар семьясы мененчи. Бул Нурлан эмес, Нурландын иниси дагы мына кече күнү бери айтылды. Нурландын иниси дагы ушундай бир золдук менен биринчи зордуктап кармалган экен. Кармалганбыз, бул өздөрү эле ичара чечип жаап коюшкан экен. Алдына түшүп жаап жашырып коюшкан. Ошол айтып бардым. Кадыр Беркүчүн ушу айылдын тургуну болом. Ушул жерде өскөн бул баланы жакшы тааныйм, менин соседим. Мындай окуядан мен бир жол бул баланы алып калгам да. Ушуна кыздарга эме кылгандан жолдон келатып, мен машинени токтоп алып калам. Бул уже 3-чү, 4-чү, 5-чү, 6-чы жол. Болуп атканчы мен ушул атадай мен кызым бар азыр, сабакта окуйт. Алда эртең мен таңында кетет. Анан кийин барыбызда эле кыздар бар, балдар бар. Анан бул ишти кечирип койсок, эртең ушул ишти мен балам деле кылышы мүмкүн да. Ушул ишти мен балам кылып койсо да, ошондо кечиресиңерби? Кечирбейт эч ким, туурабы? Албетте, кимге кечирбейт. Ошон үчүн менин калыстыгым бул айылдан кетсин да. Кетсин болду, эчтеке ызычысу жок, тынчсыз эле кетсин. Эч ким эл тийбейт, эчтеке кылбайт. Мына баары кече сүйлөштү собранияда.
Geçsin dedik, ıltımақ diyor, жөнүнө кетип калсын dedi. Болбосо кантип өлкөдөт dedi. Yakın aranın içinde ertesi 2 gün сурок 2 gün. Балдарды кечүүн кармак коюшту бердин, аксакалдар менен депутаттары, жаштар кармак коюп болбогондо кечүүн түнүнө эле жайлап салмак бар экен. Эми бул мындай иш болбойт, башка эме кылса мейли кечиримди болмок анан. Карындашыбызды эле биз көрүп билип эле ушул жерде жүргөн кыз анан ушундай болорун биз эч качан ойлогон да эмеспиз, билген да эмеспиз. Биздики эми койгон азыр бул семьясы менен тынч эле көчүп кетсин болду, биздин талабыбыз ошол. Башка эчтекен кереги жок. Эртең эмес, бүрсүгүн эмес. Эртең саат түшкө чейин уже чыгып кеткендей болсун да, биздин талабыбыз. Мен уже чыдабай калдым бала. Атамдын эбеси белеп турам мен азыр. Астыма чыкчы болсо өзүмдү карман албайм мен өзүчү. Ушул эртеңки чейин уже чыгып кеткендей болсун мына жерденчи. 24 сааттын ичинде. 24 саат бергиле, эртең саат ушул убакка чейин ушу айылдан чыгып кеткендей болсун. Эртең кечкечен караңгы чейин күтөт. Күтө албайбыз эртең караңгы. Сабырып түгөттү мен өзүчү. Көчүп кетсин. Була кызым эмне болот атай? Эмне болот? Şu aksakallar toplusun, tura çeçim. Чечим чыгарып бергиле. Талап. Район аким келтирип бергеч, ошондо сөзүн уксаңар берет. Рахмат. Биринчиден салам алейкум, урматтуу туугандар. Эмче айтканда бул эми көрүнүш жакшы көрүнүш эмес. Тем более биздин эми Кыргыз улутунда ата-бабаларыбызда мындай нерсени өз болгон. Биздин намыска өтө Кыргыздын намысына тие турган нерсе. Биздин эми ата-бабаларыбыз туура тарбиялап келген. Энени, аял кишини бул бейшенен таманда да биз тарбиялап келген. Ар бирди кыз болобу, башка болобу биз эне деп тарбиялап келген. Эми бүгүн мындай чоң катуу көрүнүш болуп атат, чын айтканда эми бүгүн мыйзам тарабына мына начальник отурат, прокурор орун басарлары, мен райондун акими. Биз аны мыйзам тарабынан бүгүн мына 1 декабрдан жаңы уголовный кодекс күчүнө кирди. Мына 10 жыл ичинде мыйзам өзгөрүп, мындай кичине жумшак болуп калды. Азыр мурукуда күчүнө кирди. Катуу жаза болот. Мен сени айтам, уже кабап койгон. Бүгүн мына эс жандай болсо, убакыт келсе, 2 суткага киргизген да, санкцияны бергизебиз. Бердиребиз санкцияны. Биз мыйзам тарабынан баарын кылабыз, силер ойлогула. Эч ким аякка аралашпайт. Мыйзам чегинде кетет. Бул күндө бул нерсе мамлекет башчысынан, президенттен баштап өкмөт бүт Кыргызстан боюнча уккан, контролдо турат. Областтан. Анан биз деле мындай нерсени чын айтканда, мына рахмат, мен ушул атасы турат, агалары турат, туугандар, мен силерге ыраазычылык билдирип кетем. Чоң рахмат, ушу кызыккандык алып, кече барып туруп, кайра бир жаман адамдын жолуна түшүп, кайра башкалар деле жаманга түшүп калышканы мүмкүн эле да. Бирок мыйзамда аны мындай кылыптыр, анан атасы муну өлтүрүп коюптур деген мыйзам карабайт. Ал эми мыйзам жаза кылып кете берет. Бирок ошону силер кармап, сабырдуулукка алып турасыңар, чоң рахмат. Айткандай сабыр түйү сары алтын деп эми Кудай сактасын. Мындай эч качан болбосун. Бул нерсе эч кимге жакпайт. Бул көрүнүш эч кимге жакпайт. Баардык улдар, кыздарыбыз бар. Ыйман ынсап берсин баардыгыбыздын өзүбүзгө дагы, балдар, кыздарга дагы. Эми мен ата-энесинин бүгүнкү күндө мен билбейм кандайлыгын. Мен ал кишилер менен сүйлөшкөн эмесмин. Жакшыбы, жаманбы мен айта албаймын. Бирок ушул балдар, эми баардыгыбыз эле балдарды, урматтуу берди жаштар турат. Бизди жакшы кыла турган дагы, жаман кыла турган биз ата-энени. Жакшы сөз алып бере турган дагы, жакшы жаман дагы. Ошон үчүн мен силерге чакырып кетем, жаштар. Ушул нерсени көрдүңөр. Бул нерседен алыс болуш керек. Мына арак ичкенден ушул бардыгы арактын айынан келип атат. Ошон үчүн көчөдө басканда дагы этият болгула, түндө жүргөндө этият болгула. Анан бул жерге аксакалдарга требование коюп атасыңар, көчүп кетсин деп. Эми буну ушул жерден аксакалдар өзүңөр туугансыңар. Аларга мен аз сүйлөшүп атам, сүйлөшүп туруп өзүңөр багы бир жандайга келгиле. Биз кандай чечим кабыл алсаңар, биз даярбыз. Только мыйзам чегинде болуш керек. Мыйзам чегинде. Бир жамандын аркасынан экинчи жаман кошулуп кетпесин. Үчүнчү жаман кошулуп кетпесин. Бунун аркасынан эч качан ал адамдар жакшылык көрбөйт. Эч качан. Мына бүгүндөн көзүн ачты, карасам тамакта жатат. Ал 1000 дуалга урса да өзүнө келбейт. Мыйзам чегинде чара көрүш керек. Биз аяп ушу мезгилге келдик. Ортобузга бири-бирибизге өзүбүз ортого чөбүз. Биринчи айтабыз, кийин ортого чөбүз. Бирок бай айткандай, ууру түрмөдө туруш керек. Ушундай кылгандар баары жазаланыш керек. Анан оңолобуз.
Анан оңолобуз, башкаларга сабак болот. Ана биз ая-бая, мына өзүңөр айтат ба, эскини жашырып, баягы ору жашырсаң өлүм ашкере дейт. Мына акыры ошондой жагдай болуп атат. Ошо мезгилинде катуу жазалаш керек эле. Катуу жазалаш керек эле. Адам баласы ошондой да. Эркелей берет. Ордуна коюш керек. Барын ордуна коюш керек. Бүгүнкү күндө мыйзам бар. Мына 1-декабрдан президент, урматтуу президент кол койду, күчүнө кирди. Илкиде болбойт, мына катуу жазасын алат. Ким болбосун, бардыгыбыз. Ал мыйзам чегинен биз ойлонбогула, биз контролдоп беребиз. Мына мен район жетекчиси, мен өзүм жоопкерчиликти алам. Мыйзам чегинде ал санкциясын алат, сотто бардык жандагылабыз, жазасын алат. Бүгүнкү күндө неге дегенде ал эме пока экспертизасы чыксын, бул бардыгы мыйзам чегинде болот. Роудуга балдардын барган себеби бул баланын эки жолу ушу изнасилование менен түшүп, эки жолу тең чыгып кеткенин, мындан кийин чыкпасын деп ошол начальниктерге үнүн жеткирели деп барганда балдарчы. Анан ал жер ошондой нерсе менен барганда, а биздин урматтуу СМИлерибиз айтып атат, баса калып, анан ошол жерде милицияларды сабап, эч кимдин андай ою жок болчу ал жердечи. Барып милициялар мас болуп жүргөн айтпайт, эми ана видеодан көрүп атат. Ал жерде өзү жанагы сөзү бөлбөй турсаңар, ошол нерсени да так жеткирип койсоңуздар, урматтуу журналисттер. А жерге биздин балдар ушул эки жолу изнасилованиеден түшкөн баланы эки жолу тең кой бергени үчүн мындан кийин кой бербесин деп барган биздин балдардын талабы ошол болчу. Анан кийин мына урматтуу начальник келгенден кийин сүйлөштүк, өзүбүздүн оюбузду айттык, тарап кеттик ошол жерден. Ошондой болду. Ошондо милиция кызматкери маска отпайсызбы? Ошону маска. Булаке, бияк болчу деп, аке, ошондой болду эле. Биздин талабыбыз сиз менен эле жолугуп кетиши болчу да. Мына биякка бардык, жолуктук, кайра чыгып кетип калдык. Алар жалаандай барып талкалап, мындай кылабыз деп биз эчтеке айткан жокпуз. Мындай да болуп калышы мүмкүн. Айыл аксакалдар соту чечим чыгарышы мүмкүн, бирок ага айыл тургундар макул болбой коюшу мүмкүн да. Ошон үчүн ошондой болбош үчүн, нааразычылык болбош үчүн туура адилеттүү сот болуш керек да. Туура адилет. Мен ошон үчүн мен дагы мыйзам тараптамын да. Мен эле барып кырып жиберейин, муустап салайын деген жок болчумун. Биринчи күнү ошондой болгон бирокчу. Мына балдарды биз аксакалдар мына байкен баш болуп токтотпогондочу, мындан да жаман жаңжал болмок да. Ошон үчүн сиз менен биз мындай баарыбыз тең мындай бири-бирибизди колго алып, сабырдуулукка кичине мындай өзүбүздү үндөп, жамандыкка барбайлы, айланайын жаштар. Сиздерден сураныч болсун, өтүнүч да болсун да. Ар кимибиздин башыбызда балдар бар, ата-эне бар. Ошолорду ойлойлу, келечегибизди ойлойлу. Биз көчүп кете турган элдерден эмес, ушул жерде биз калабыз. Башкалар кетип калат, аким кетет, башкасы кетет. Бирок биз ушул жерде жашайбыз өлөр-өлгүчө. Ошон үчүн сиз менен биздин артыбызда сөз калбаш керек, кийинчи. Бирибизди жек көрүп калбайлы да. Бирөөлөр азыр мынтип кызытып коюшу мүмкүн. Бирөө чагымчылык жасашы мүмкүн да. Ошон үчүн ошондой ойлорго жол бербей бөгөт коелу да. Баарыбызга сабак болуп атат мынакей. Караңыздар, кандай жаман иш, кандай жаман окуя мунучу. Эч убакта муну мусулман жасаган эмес. Мен абдан кейип жатам да. Кыздын бала эме тагдырына балта чабылбадыбы? Кандай психикасы анын мындай бузулду да. Өзүңүздөр ойлосоңуздар. Барыңыздар ойлонуңуздар. Азыр жакындар ушундай күйүп жатат, бирок кээ бирөөлөр күйгөндөрү жок азырчы. Бар арада ошондой кишилерчи. Мен баарын атагым келбейт. Бирок сиз менен биз баарыбыздын башыбызда бар. Өзүңдүн башыңа келип калат эртеңчи. Аллах субхана ва тааля айтат, ким өзүнүн бирөөлөргө жамандык кылса, мен ошол жаманчылык бөлөөлөр аркылуу көрсөтүп берем дейт. Ошон үчүн бири-бирибизди сыйлайлы да. Бири-бирибизди урматтайлы. Эч убакта мусулман мындайга барбасын. Экинчичи, мына элдердин бүт талабы, эми сиз менен биз мына мен мусулман шариатка койсоң өтө жеңил экен. Шариатка дагы башпактык дамбылалар бар, илимдүүлөр бар. Алардан да сурадык, кандай жол жобосун. Бирок элдин жалпы мүлдөсү көчүп кетсин деп атат да. Эми биз болдобуз деп мындай четке калып, анан кийин мен эми мыйзамдуулук тараптамын, бирок элди тынчытып, жанагынтып атабыз, бирок элдин талабы ошол болуп атпайбы? Баарына үлгү болсун деп атат да. Экинчи мындай болбой калсын. Бирөө бирденке кылаардан мурун эми башы менен ойлонот да. Акыл берген да Аллах Таалачы. Туура бай, туура. Туура. Элден кетсе кечирип койгоңуздар, катуу сүйлөп койсоңчу. Өтө жаман окуя болду. Мен айылдын имамымын, баарыңыздар билесиздер жакшы. Бул ачуу душман акылдос дейт. Акылга келелик. Кылган кылмышты бала кылыптыр.
ата-энесinin эмне ата-энесinin немесин барын чукуп атасыңар болуптур. Ата-энесине урок болду, конкретно урок болду. Мына ушунча топтолуп 2 күндөн бери неметип атасыңар. Аябай урок болду. Азыр көчөгө да баса албай калды ата-энеси. Чын-чынына келгендечи. Мен имамдык калыштык сөзүмдү айтып коеюн. Сабырдуулук кылалык, сабыр түз сары алтын деп атат. Кыргыздарда пайгамбарыбыз дагы айткан, бирөөгө жамандык каалаган бул биздин арабыздагы неме адамдардан эмес депчи. Мусулманбызбы, кыргыздын балдарыбызбы, бир эл, бир журтпуз. Эртең күн жакшылык болот, жамандык болот. Баарыбыз ошо бири-бирибизге күйүп пышкан элдербиз. Ана мындай катуу кызылгандуулукка алдырбайлык. Мыйзам бар мынакей, келип атат. Закон өкүлдөрү келип атат, аким баш болуп келип атат. Ушулардын айтканына кылалык дагы бала болду чыкпайт ал, чыгарбайт. Мурунга чыгып кетти болду. 2 жол чыгып кетти. Аябай азыр сабак болуп атат. Неме депчи? Антип неме кылбайлык дагы, сабырдуулук кылалык. Ынтымакка келелик дагы, ынтымактуу бололук. Мен муфтияттан бизге ар бирибизге ай сайын программа берет. Жума күнү экстремизм жөнүндө сүйлөгүлө, терроризм жөнүндө сүйлөгүлө, радикализм жөнүндө сүйлөгүлө. Ушакчынын акыбалы кандай болот? Эл бузардын акыбалы кандай болот? Элге кыянат кылгандын акыбалы кандай болот деп. Ошонун баарын каксап мечиттерде айтып атабыз. Ошол жерде намаз окуганыңарда жүрдүңөр. Мен көрдүм, видеодон көрдүм. Ошол намаз окуганыңарда жүрүп атасыңар баарыңар. Элди ынтымакка чакырбайсыңар намаз окуганда. Жок, күйгөндө сабырдуулукка да чакырып атат. Сабырдуулук болгон үчүн ушундай болду да. Жай кетти алса. Келгиле да. Ичине сабырдуулук. Сабырдуулук үчүн кетти алса. Ошон үчүн аксакалдарга салып берип атабыз. Атасы сабак болсо калмыз. Ата-энеси күн көрсөтпөй жүрөт. Ошондолорду айча эмес. Күн көрсөтпөй жүрөт. Азыр нурлардын инисине кылып атат да. Bir oldu, iki oldu. Boşunda şariat gelip baldarga meçe aytkan yok. Айтпайт. Üçüncüsü bu. Aytsa bolbойт dedi, monday çoğulaşılamıyorsun. Ben emden aytып атам мен. Эмнен айтып Bu yerde baldarın var kalıp. Şariat gelip baldarga halit söyledi. Atamız belgeli oynasın. İki oldu, bir oldu, iki oldu. Urmatlıklar ağa. Şariatta monday. Aytın öyle adam. Her bir cuma sayın aytып atmay, gelip atarsınlar. Her bir cuma sayın aytып atmay. Tani uqqan kişi var mı? Ha, uqpaytırpayсыңар ошону. Biz aytıp bir cumada her bir öngör meçiңер kakılып атасыз. Geldiler imangalar. Kara gelgeniңер. Davatçılar gelip atar. Аны коя турчу. Жоқ, эмес имамга жабыла бербеңер. Байке, чечимди азыр чыгарып бергиле. Азыр чыгарам. Азыр моментально жерден, моментально чыгарып бергиле. Чечимди bir aydan Эртең, ана бүрсүңдө. Азыр. Жоқ, укпайсың бу мени. Мен илимай сени түшүнүп атам. Орозов экенин да түшүнүп атам. Бүт эл түшүнгөн үчүн турат могу жерде жапырт эл. Мындай ишти башка салбасын. Кудай. Ал элдин требованиясы деле туура. Потому что иш жолу кайталанган иш. Чечим чыгарып берди. Андан алган балдар эмне болот? Мен сүйлөп атам го. Отур. Жок, ошо эметейин деп атам. Анан кийин ошону мына жерден туура бири-бирибиз менен чатакташпай сыйлайлы бири-бирибизди. Мен айтарымчы. Эми канча күйүп баратсак дагы биртеке чыдамдуулукка келиш керек инем. Мен түшүнүп турам. Senin orduңда эч ким болбой эле койсун. Кудай сактасын. Бул сөз менен айта албайсың мындайдычы. Сөз жок буга. Ошон үчүн бир аз чыдамдуулук кылып тургула. Сүйлөштүкпү? Андайга барбагыла дедим. Айнайын балдарым, мени бир сыйласаңар дедим. Жасы 75 жашканда мен ушул силер эртең күнү ооруп каласыңар айнар. Күрөгү тийбегиле дедим. Десем менин айткан мына жаш балдар айтканымды кылды. Айнайындар. Баарыңардын башыңар мындай келбесин. Силерге чоң рахмат. Менин тилимди укканыңарга мен ыраазымын. Аял балдарды чечиндирип эмес. Рескеле чечим чыгарып туруп көчүргөзүүдө. Ал жөн эле изнасилование эмес. Ал жанагы чечиндирип балдарды жалаңач кылып бир күндө көчүрүп беребиз. Жерден эле могу ушконун жанынан Билет, баары билет. Анан муну деген бул деген маньяк болуп кетти да, маньяк. Тура. Семьясын көчүрүш керек бул. Анан чечим дейсиңер мыйзам катары. Сразу эле жазгыла
Evet, dur. Байке буга чейин ушул айылда болду эле үй бүлөнү көчүрүп салган окуя. Каякта? Жүрсөңүз? Kançançı yılda? Batıştı götürmediniz. Bilmeyim kaç yıl var. Ballarını çeçindirip. Жоқ, 2009 болушу керек. 2009'u baldardı çeçindirip yılan aç kılıp sürekli tartıp ушундай bir batış var bolчу. Anın giyin uğup kalıp anан кийин ушундай айылдар чогулуп bir күндөрдө көчүрүп. Сабырдуулук, мына аксакалга чоң рахмат, чоң атасына. Ушу жашка кирип, ушуну көтөрүп атат. Ана силер жашты чакырып атат. Келгиле, сабырдуулук менен кылдыкпы? Кызуу канды кылбайлы. Мен жана жогоруда айтып кеттим го, бир жаман калса экинчи жаман кетпесин. Азыр мына аксакалдар сотторуна бердиңер, булар кичине убакыт берсеңер кирип отуруп, аз сүйлөшүп, кеңешип туруп, анан кийин жообун айтат азыр. Бизге bir 15-20 gün бергиле. Мен айта кетеличи, мынакей, биз 2-3 күндөн бери ушундай эл ызычы болуп атат, Мына ушул жерде эле милициянын жаман дейбиз, бирок жаман кишилер болсо да милиция ушуларды кайтарып турат да үйүнүн жанындачы. Мына 2 күндөн бери мынакей участковый ушул жерде опер балдар ой ушунун үйүн сактап калалы депчи. Эми мындай да жигиттер. Баягы айтабыз, силер айтасыңар милиция андай деп. Мына милиция бар, тартип бар. Мыйзам бар, тартип бар. Бар да. Эми анан бирөөгө бир кат сүйлөп койсо эле, ана бул жаман деш керек эмес. Буна күнү-түнү иштейт. Мына аз бардыгыбыз ошол мамлекет атканы. Мына президент тапшырмасы менен бүгүнкү күндө мына көрүп атасыңар, тартип катуу болуп атат. Эми кичине бара бардыгыбыз мына мыйзамдар менен бошошуп кеттик да. Эми мыйзам Кудай буйруса бардыгыбызга алып келет. Мына азыр чалды. Азыр мен начальник сүйлөштү, азыр 2 айга санкция бериптир. Бишке кетти дейт. СИЗОго. Силерден сураныч. Биз контроль беребиз аны. Аким, мынакей бул балдар иштеп берди. Бул байкуштар күнү чуркап, кармап салып берди. Эртең ошол соттордун чечими да булчу. Анткенде энди 2 жолу ошол соттон чыгып кеткен бала болуп атат берденчи. Милициялар байкуштар кармап берет. Булардын деле эмгегин эметпей эле кой берип жүрөт атпайбы, акча берип элечи. Эми ушул нерсени мындай мына молдоке айтып Кудай да көрүп турат да. Ушунча адам какшап атса, атеңиз какшап атса, эми аны чечим чыгарып адам деле ойлонуп чыгарат да. Ай, ойлонгонду көрүп атабыз да. Акча менен чыгарат. Байлыгына таянат. Мындай нерсе да, акчаны кээ эчтекеге жарабай калат. Балдар, мына мезгил Кудай сактасын узучу болгондо, мына былтыр оору болгондо эчтекеге жарабай калды го бардыгыбыз эле. Ошон үчүн мен ойлойм, ал кишилер деле ойлонот бардыгы. Биз алдын алып бирөөнү жаман деп айтпайбыз. Мына бүгүнкү сразу айтылды, чечим чыкты, кетти СИЗОго. Калганын мына биз контролдойбуз бардыгыбыз эле. Жок, жамандаганда эмес да, мынакей 2 жолу износ болуп 2 жолу тең чыгарып жиберип атат да ошол сот. Эми мындай да жигиттер, кээ өзүбүз деле мындай болуп калабыз да. Мындай жигит туура эле, кээ деле өзүбүз деле айтып болуп калабыз. Баягы алдына барып, мына мен кечирдим, тигиндей мындай деп туруп, эки тараптуу болуп калат. Ошол встречный болуп калат да. Биз аны деле мойнуга алышыбыз керек. Тура. Ошол жактагы бар да. Жана айтылбаганды талабында атты. Ошону сот болгондо айылга өткөзбөйбү соту? Эми аны сүйлөшөбүз. Талап ушундай кылалы да. Эми айылга. Жерде болсо да сотчу. Жок, эми мындай нерсе. Камалов геройсу өтсөзүнүн ушул жерден соттогон айылдан алып келди. Жок, макул. Эмне болсун сот? Эми мындай нерсе да. Эми мындай нерсе, урматтуулар, мыйзамды сактайбыз. Берге алып келип беребиз, биз сөз бере албайбыз. Бул Кудай сактасын. Эртең бирөөсү бир ууру кылышып калат, бардыгын. Эми мыйзам бар да. Мыйзам бар. Соттобу, сотто сот болот. Элге соттукпу? Элдин соту бар, мына силер аксакалдар отурган. Ал өзгөчө. Ошон үчүн анан силерге биз жалган айттым, муну мындай кылабыз деп, силерге жалган айтпайбыз. Бирок мыйзам чегинде биз чарасын көрөбүз. Силер менен биргеликте. Металлиф адам, мен ушул айылдын тургуну болом. Могу болуп аткан окуянын баарыбыз күнөөлүүбүз. Ушул карындаштын устарада айтып кеткенде, мен жерде намаз окугандар намазды жеткире албаганда, иш болсо ушуну дапшырып биз күнөөлүүбүз. Бул биринчи болгондо эле ушул баланы арабызга алып жүргөн биз күнөөлүүбүз. Ошондо эле тыянак чыгып муну көчүрүш керек болчу. Мына кечирип кой деп питомниктики эмне алып бирөөнүн кызы кыз эмеспи? Эмнеге аны биз кечирдик ошондо? Эмнеге биз ал айылыбызга кошуп жүрдүк? Мына кайдыгерлик кылып жүрүп, ушул өзүбүздүн карындашы эми берден жабыркады да. Муну кайдыгерлик кылбаш керек, муну терең карап туруп, аксакалдар сот ушул туура чечим чыгарып берет, мен силерге ишенем. Туура эле, аны баарыбыздын балдарыбыз, кыздарыбыз бар.